Күнтуудан катарынан эки участок сатууга чыкты. Бирөөсү 588 6 соттук, экинчиси 4 соттук, туугандар. Болгондо дагы мектебине, бала бакчасына жакын жерде, центральный жолдун өйдө тарабында жайгашкан, документтери баары бар. Алсаңыздар эле, оформление кылып берем дейт, туугандар. Участок Күнтууда жайгашкан. Сиздер бар үчүн Южный магистраль жана Алкы көчөнүн кесишинде, круговойдон, стадион Евразия парктын жанынан бир аз батышка келесиздер. Күнтуунун центри, центральный көчө жана Бейшенова көчөнүн кесишинен, мектеп жайгашкан көчө менен өйдө карай чыгып, Исмаил көчөдөн солго бурулганда участок жайгашкан. Исмаил көчөсү, 51-даректе участок жайгашкан. Эки участок: бирөө 588 6 сотукка жакын, экинчиси 4 сотук, туугандар. Кенен көчөлөр, электр энергия, суу бар экен. Бул жерде эле Бейшенова көчөдө мектеп, бала бакчага жөө барган аралыкта. Андан ары участок боюнча айтсак, туугандар, могу жерден 9 метрлик заезд менен киресиздер. Бул заезд эмес, көчө десе да болот экен, туугандар. 9 метр, и бул жерде мынакей участок башталат, туугандар. Тегиз, түз болгон участок. Границасы мынакей бул жагы, могу кошунадан. Керектүү документтери полный бар, туугандар. Алсаңыздар эле, оформление кылып берем дейт. Бул жердегиси 6 соттук участок, кийинкиси, туугандар, 4 соттук участок. Баасы болсо экөө тең 55 000 доллардан, дагы ар бири 55 000 доллардан, дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0708 598 251. Буюрса, мынакей алып эле бир курулушуңуздарды кылсаңыздар болот. Участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.